Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 22 май 2026-жылы биз Ноокат шаарына келдик. Ошол жерде жүрөбүз. Урматтуу туугандар, мына гүлдөрү жакшы болуп калыптыр, караңыздар. Мурун эккен эле, азыр жакшы болуп калыптыр. Мына сот Ленин, Ноокаттын символу болгон алма. Баарыңыздарга Ноокат Кабар 24 каналынан жана өзүмдүн атымдан тынччылык, аманчылык каалайм. Жумаңыздар мубарек болсун. Мына Алтын спорт клубу. Бул көчө Ленин көчөсү. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат Кабар 24 каналынан тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, урматтуу туугандар. Мына гүлдөрү жакшы эле экен, караңыздар. О, чекеречен. Мына Ноокат районунун соту, үстөгү госсервистер, Соцфонд, Соцпомощь. О, көрүнүп турган Ноокат акимияты. Мындайча Баткенде айтканча, Ак үй. Бул Кыргызстан почтасы. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ноокат шаарынан баарыңыздарга жалынды салам. Анан ким кай жерден болсо, лайк басып, комментарий жазып койсоңуздар, ошол айылыңыздарга барабыз.